Айрымдар мага айтышат, эмне үчүн бийликти сындай эле бересиң, сындай эле бересиң, Садыр Жапаровду колдогонучуларың болобу деп. Колдогонучуларым сөзсүз болот. Колдогонучуларымдын бири бул. Кыргызстандын бюджети быйыл 172 миллиард сом киреше табат деп белгиленген. Ал эми Акылбек Жапаров премьер-министр болуп бекитилер алдында жок, 172 эмес, биз жылды 280 миллиард сом менен жабабыз деп убада берет. Жыл бүтөрүнө аз эле убакыт калды. Бул аябай кыйын маселе. Элестетиңиз, дагы 100 миллиард көбүрөөк сумма менен жабыш керек. Ал үчүн эмне кылыш керек? Ал үчүн эң биринчи аракеттердин бири өкмөт мындай кылганда. Бюджеттин эң чоң бөлүгүнүн бири бул бажы кызматынан түшөт. Быйыл бажы кызматынан 52 миллиард түшөт деп пландалган болчу да. Ошол эми азыркы өкмөт 100 миллиардка чыгарабыз деп атат. Кантип чыгарат? Пандемияга байланыштуу Кытай чек арадан машинелерди аз өткөрүп калды. Жана бул Дордойдогулар же башка жактагылар алимдин айынан болуп атат деп атпайбы? Жок, андай эмес. Пандемияга байланыштуу Кытайдан машинелер аз өтүп калды. Ушуга байланыштуу Кытай менен сүйлөшүп, машинелердин санын көбөйтсө, сөзсүз түрдө бажыга түшө турган акчалар да көбөйөт. Андан тышкары бажыдагы уурулар бар. Эми алардын ким экенин силер билесиңер. Биз иликте баягына чыгарган менен баардыгы талкаланып жоголо элек болчу. Ошол бажыдагы уурулардын баардыгын талкалап жоготсо, мынабул сумма келип чыгат. Эгер бул сумма келип чыкса, анда бюджетти мынабул сумма менен жабууга аз калабыз. Бийликтин мына ушул демин, мына ушул аракетин колдойм. Ал үчүн муну ишке ашырыш керек.